Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Дүйнөдөгү эң мээримдүү жана боорукер агалардын эң мыктысы болгон Анарбаев Алтынбек агабыздын бүгүнкү өздүк майрамы бейишке дагы бир кадам жакындап, 47 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Ар дайым кубанычтуу жүрө бериңиз, кайгырбай бакыт сезип күлө бериңиз. Бар болуп дайым биздин бактыбызга бейиштей таттуу өмүр сүрө бериңиз. Ишенген таянычым алтын агам, сага мен бакыт каалайм жалтыраган. Жашоодон тек урмат сый көрүп жаша, жакшылык келе берсин чаркыраган. Бир боорум, жөлөгүм деп сүйүп келгем, жараткан сизди ага билип берген. Маанайың дайым жаркып кубансың дейм, кут болсун жеке майрам кирип келген. Кымбатыбыз Алтынбек ага, биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз, аман болуңуз, эч качан оорубаңыз, ден соолугуңуз чын, өмүрүңүз узун болсун, биз сизди абдан жакшы көрөбүз деп бир тууган инилериңиз Асилбек, Акимбек, карындаштарыңыз болсо Абаскан, Айжаркын жана ошондой эле жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттукташат. Камың көрүп сени ойлогон, сен адашкан жолдон оңдогон, сыр билгизбей сыртынан карап, бир тууган деп сени коргогон. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, чалынсаң жолдо калтырбайт, бир тууганың жаныңда жүрөт. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, адашсаң жолдо калтырбайт, ар качанда жаныңда жүрөт. Жараткандан бакыт суранган, чын дилинен сага кубанган, бир туугандын орду башкача, ар бир ишин колдоп тура алган. Эй, бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, чалынсаң жолдо калтырбайт, бир тууганың жаныңда жүрөт. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, адашсаң жолдо калтырбайт, ар качанда жаныңда жүрөт.